Бөтөн өлкөгө Кыргызстандын желегин жамынып барган Зууракан Каденова учактагы жүргүнчүлөрдүн шайын кетирип, акыры рейсти кармап калган. Министрдин орун басары мас абалында чаң чыгарганы кое турсун. Анын президент Жээнбеков менен туугандык байланышы бар экени интернет колдонуучуларды кызыктырууда. Сеулдагы министрдин орун басарынын катышуусу менен болуп өткөн инцидентке байланыштуу журналисттердин көптөгөн телефон чалуулар болууда. Ошого байланыштуу ал АЙМ Кыргыз Республикасынын президентинин жиени деген маалыматты расмий төгүндөйбүз. Ооба, ишине калдык. Расул Нарынов, ишенбегенде кайда бармак элең? Зууракан Каракулжадан. Каракулжалык болсо жердеши да, эмне азбы? Ал убакта Зууракан Каденова үн катты. Ал мас абалында учактын ичинде ызычуу чыгарганы жалган экенин айтып чыкты. Айтымында ал өмүрүндө оозуна спирт ичимдигин алып көргөн эмес, жада калса орозо кармарын кошумчалаган. Окуянын чоо жайын өз оозунан угалы. Жолго чыгар алдында валерианка ичип алгам. Аэропортко да катталуудан өтөр алдында карвалол дарысынын калганын ичкем. Себеби учакка ичимдик менен киргизбейт эмеспи. Дароо артынан эле 2 банка кока-кола ичкем. Самолетко кирип, отургучка отураарым менен эле абалым начарлай түштү. Анан коляскага салып мени учактан алып чыгышты. Кандай болгон учурда да Зууракан Каденова кызматынан бошотулду. Социалдык өнүгүү министринин орун басарлык креслосунан ажырады. Жада калса Жээнбековдун жиени экен деген сөздөр да жардам берген жок. Ал учурда президент өз Нью-Йоркто. Өлкө башчынын бул иш сапары да интернет колдонуучулар тарабынан талкууланды. Шадиевди эрчите келиңиз кайра келе жатканда. Шадиев күтүп алуу үчүн 2-3 ай мурун кеткен го. Жеңил барып оор келсе экен, Шадиев менен Икрамды ала келсе ошол эле чоң олжо болот эле. Кубанычтуу да жаңылык бар. Кыргызстан дагы бир үй-бүлөгө толукталды. Жакында эле мэр болуп шайланган Азиз Суракматов уулун үйлөнттү. 24 жаштагы Айдар Суракматов классташы Дженниферге баш кошту. Чочубаңыздар, Дженнифер кыргыздын эле кызы. Болгону Америкада төрөлгөнү үчүн ата-энеси ушинтип атаган. Ал эми Айдар Суракматов Кембридж мектебинде билим алып, Лондондогу университетти аяктаган. Учурда атасы сыяктуу эле курулуш ишмерлиги менен алектенет. Дагы бир жагымдуу тасма, оюнчуга ат минип көк бөрү ойногон бөбөк соц тармактагыларды элжиретти. Муну көргөндөр таң калышып, мындан мыкты улакчы чыгат деп сыпатташууда. Кандай болсо да канында бар экен. Эр жигиттин кайраты, эбегисиз айбаты, эзелтеден көк бөрү. Көңүлдүү нотада рубрикабыз аягына чыкты. Айгөкүл Дайырбек кызы, Урмат Усенов, Хусан Гафиров, Апрель телеканалы.